Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу ага инилер, эже карындаштар, Иордания мамлекетиндеги Дүйнөлүк ислам илимдери университетинде ханафи мазхабын адистештирип окуткан ханафи юриспруденциясы факультетинде жазгы семестрге карата жаңы окууга кабыл алуу башталды. Сиз Иорданияда илим алгыңыз келет, бирок буга мүмкүнчүлүгүңүз жок. Эч сарсанага батпаңыз, себеби Иорданиядагы Бүткүл дүйнөлүк исламий илимдер университети сиз үчүн онлайн окуу мүмкүнчүлүгүн сунуштайт. Ооба, ханафи юриспруденциясы факультетинде онлайн окуу бөлүмү ачылды. Факультетте сиз ханафи юриспруденция адистиги боюнча бакалавр даражасын көрүнүктүү мугалимдердин коштоосунда ала аласыз. Окутуу өзгөчөлүктөрү: бакалавр даражасындагы дипломго ээ болосуз. Илим алуу үчүн алыскы сапарга чыгуунун кажети жок, окуу онлайн форматта болот. Ханафи мазхабындагы фикх илимдери боюнча Мухтасарул Кудури, Ал Ихтияр, Шархул Викоя, Нурул Анвар, Мажаллатул Ахкам жана башка ушул сыяктуу эң тандалма китептер окутулат. Ошондой эле ислам акыйдасы, ислам этикасы, ислам маданияты, ислам саясаты жана исламдагы соода саттык боюнча предметтер тереңдетилген мүнөздө окутулат. Биринчи жолу тапшырганда 470 доллар төлөнөт. Андан кийин ар бир семестр сайын студент алган программасына ылайык 300 доллардан төлөйт. Сынактар болсо онлайн форматта болот. ويقدم من خلال منصات أونلاين، وهذا البرنامج هو معتمد من وزارة التعليم العالي الأردني، والطالب يستطيع بعده أن يلتحق بالدراسات العليا من ماجستير ودكتوراه. وتسهيلا على الأخوة من الطلبة والطالبات، فإننا نسقنا مع مجموعة من طلبة الكلية من بلادكم أن يستلموا أوراقكم ثم يقدموها للجهات المختصة في هذه الجامعة. Факультетке катталуу үчүн төмөндөгү номерлерге кайрылыңыздар. Ошондой эле баардык түшүнбөгөн суроолоруңуздарга толук жоопту ушул номерден аласыздар.